Эмгекчилердин тилектештигинин майрамы Нарын шаарында өзгөчө белгиленүүдө. Калаадагы мекеме ишканалардын кызматкерлери майрамдык парадтан өтүп жатат. Алдыда майрамга келгендердин маанайы менен дагы чогуу бөлүшөбүз. Ошо эскини коштоп майрамды өткөрүп, кийинки жаштарга үлгү көрсөтүп атышат. Чоң рахмат. Маанайым болсо жакшы, жакшы үчүн келип, элди көрүп. Эми бул жерде параттан өтүп аткандарды көрүп, аябай кубанычта отурам. Чинекеге сүйүстөгү, эстеп атам. Майрамыбыз, майрамыбыз болду. Тилектештик күнү менен! Бүгүнкү майрамдын тарыхы 1886 жылга барып такалат. Ал эми алгачкы жолу Кыргызстанда 1919 жылы Пишбек шаарында белгиленген совет мезгилинде эмгекчилердин майрамы деп эсептелинип, чогулгандар Борбордук көчөдө салтанаттуу жөө жүрүшкө басышкан. Элдердин биримдиги өзүнчө болгон майрамга болгон бир жакшынакай касиети, маанайы сонун болчу эле. Мына азыр дагы ушуну эстеп, мен баягы союздун убагындагы 1 майды элестетип атам. Бүгүнкү парадка 1 жолу басып атабыз, абдан толкундап атабыз. Биз ата-энелерибиз айтчу эле, илгери 1 май парад аябай биздин убакта жакшы өтчү эле деп. Мына ошол учурдагы парад бүгүн өтүп атат. Өзгөчө жылда бул көчөдө 1 майда эч бир майрам деле өтчү эмес, быйыл өзгөчө өтүп атат. Жаңга карабай бүгүнкү баарыбыз ушундай майрамдык маанай менен бастык. Советтер Союзу мезгилинде эмгекчилерди даңктаган бул майрам өлкө эгемендүүлүктү алгандан тарта токтоп калган. Арадан 33 жыл өткөн соң майрамдык салтанат кайрадан жанданууда. Нарын облусу боюнча өткөн 2023 жылы 65 чакан жана ири ишкана ачылып, 700 ашык жумуш орду түзүлдү. Демек алдыда бул майрам улантылат.